Дагы биздин бир тууганыбыз бар. Бул тууганыбызды жазгам мен. Бул өзү мага эң жакын болуп чыгат. Кубат деген инибиз ушуну Ташкентте жүрсө дагы, өзү Ташкентте экен. Аксакалдар келиптир, каймат бир туугандарым келиптир деп ушул сорду уюштуруп атат. Чоң рахмат, Кубат, сага ыраазычылык. Азыр жеп бүттүк, эми ушу аксакалдар бата берип койсоңуздар, ушу Кубат балаңыздар. Амин, амин, амин. Эй, айланайын, Кубат, өмүрүң узун болсун, келечегиң кең болсун, бала чакаң менен мына кайрыла туугандарың келиптир деп мынантип тасмалыңды жайдып даам таттырып отурганыңа чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Эмне тилесең, Алла берсин. Дайыма бала чакаң менен, ага тууган эл журтуң менен аман бол. Эмне жакшылыктар болсо, Алла Таала назып этсин. Амин. Алла. Сүйлөп коеюн. Ошо улантып. Сүйлөй бер ошондо. Что? Кубат. Ассаламу алейкум, Кубат иним, менден кичүүсүңбү? Ооба. Уулуңуз менен. Атайын сурап атам. Эме, мен ажылат туугандарыңын Токтогул районундагы Сары Сөгөт айылынан келген аксакалдардын бири катары сага ушу жакшы каалоо тилегимди айтып, ыраазычылык билдирип коелу деп мына эмеге чыгып атамын. Рахмат, Кубат. Сенин илгери кыргыздын мындай бир төл сөзү бар: баатырдын дайынын алыстан ук, жаныңа келсе бир киши деп, бир киши деп. Мына алыстан сенин дайының бул Ташкенттен болсо да де, мейли Америкада, Москвада болсоң дагы, мына дайыныңды угуп, мына жерден биз кубанып отурабыз. Биздин бир тууганыбыз ушу Ташкентте ушундай өзүнүн иштери менен, кадыры менен жүрүп, бирок бизден ушу келгенибизди угуп, анан кийин ошол аксакал туугандарга, ошол жерге келген башка туугандардын баарына чай берип койгула деп бияктагы бир туугандарга дайындаган экенсиң. Мына аткарып атышат. Рахмат, жакшы уюштурушуптур. Кудай ошо өмүрүңө узун кылсын, ден соолугуң чың болсун, бала чакаң менен, агайын тууганың менен аман бол. Биз дагы аманчылыкта бололу, эл журтубузда тынччылык болсун. Сага дайыма кайлаттардын ыраазычылык батасы тийип турсун. Амин.